Нурсултан Назарбаев Казакстандан чыгып кетүүгө даяр. Бул тууралуу Москва жаңырыгы басылмасынын башкы редактору Алексей Венедиков билдирди. Белгилүү болгондой, буга чейин экс-президенттин кызынын учагы Кыргызстанга учуп кеткен. Ал менен бирге бир нече үй бүлө мүчөлөрү болушу мүмкүн. Булак аргумент КХ. Эл чындыкты билсин. Нурсултан Назарбаевдин кызы жана күйөө баласы Кыргызстанга учуп келди. Нурсултан Назарбаевдин кызы Динара Назарбаева жана анын жолдошу Тимир Кулибаев отурган учак Кыргыз өлкөсүнө учуп кеткени айтылды. Бул тууралуу казак басылмалары жазып, учактын багытын көрсөткөн сүрөтү жарыялашты. Кийинчерээк учактын багыты өзгөргөнү, ал Бишкек эмес, Балхашка бара жатканы айтылды. Белгилей кетсек, кечээ 5-январда казак өкмөтү отставкага кетти, бирок эл дагы деле тынчтана элек. Башаламандык дагы деле уланып, бир катар имараттарды басып алышты. Булак super.kh. Эл чындыкты билсин. Садыр Жапаров 2021 жылдын президенти деп табылды, политологдор эмне дейт. Орусиянын МК маалыматтык агенттиги 2021 жылды жыйынтыктап, жылдын эң мыкты президенти катары Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровду аныктады. Макалада Садыр Жапаровдун Кыргыз элине жасаган кадамдары, кабыл алган чечимдери жана элдин колдоосу жазылган. Президентке мүнөздөмө берип, ал жөнүндө кененирээк Евразия мууну фондунун төрагасынын орун басары политолог Игорь Шестаков айтып берген. Албетте, бул жылы Кыргызстандын башкаруу системасында ири өзгөрүүлөр болду. Башкача айтканда, биз парламенттик башкаруудан президенттик башкарууга өттүк. Садыр Жапаров буга чейин сөз менен гана айтылып келген саясий системаны реалдуу форматка өткөрүп, көп нерсеге чекит койду. Эгер биз ийгиликтүү өлкөлөргө көз чаптырсак, ошол эле КМШ өлкөлөрүн келип президенттик башкарууга такалат. Өлкө башчынын ролун күчтөндүрүү жалгыз гана Садыр Жапаровдун демилгеси менен ишке ашкан жок. Парламенттик башкаруудан тажаган элдин дагы каалоосу болду. Парламент жана анын курамындагылар 2020 жылы саламаттык сактоодогу көйгөйлөрдү чече алышкан жок. Алар коронавируска каршы туруп, жарандардын өмүрүн сактап калуу үчүн жан өрөшкөн дагы жок. Жыл бою өлкө улуттук коомдук саясий толкундоолорго туш болду, себеби биздин экономикабыздын абалы өтө оор бойдон калууда. Биз бир жылда 5 шайлоо өнөктүгүн өткөрдүк. 28 ноябрда өткөн парламенттик шайлоо бир гана Кыргызстанды эмес, сырт жактагы өнөктөш өлкөлөрдү, анын ичинде Россиянын кызыгуусун арттырып, жаңыланууну ачып берди. Жапаров административдик ресурстун күчүн болушунча түшүрүп, добуш сатууга жана сатып алууга катуу чара көрдү. Өлкөнүн ичинде коррупцияга байланышкан маселелер Кыргызстандын көз карандысыздыкты алгандан бери эле 30 жыл бүтпөй келе жаткан орчундуу көйгөйү. Садыр Жапаров келгенден бери бир топ коррупциянын бети ачылды, бирок бул бир гана президенттин көз каранды эмес. Анын жеңүү үчүн коомдун колдоосу керек деген ал. Эл чындыкты билсин. Митингдер экс-президент Нурсултан Назарбаевдин эстелигин кулатып салышты. Бул тууралуу оппозициячыл Мухтар Абилязов социалдык баракчасына сүрөттү жарыялады. Анын айтымында, кагаз түрүндө өлкө башчы Касым-Жомарт Токаев болгону менен баарын Нурсултан Назарбаев башкарат. Конституция боюнча ал өмүр бою коопсуздук кеңешинин төрагасы жана ал муну менен бүтүндөй элди башкарып келет. Нурсултан Назарбаевдин эстелиги кулады, бирок бул анын режими кулады дегендик эмес. Толук түрдүү демонтаж болушу үчүн саясий система түп тамыры менен кетиши керек. Ошол эле Назарбаев, акимдер жана парламент. Биз Назарбаев кармап өмүр бою жеп келген мүлктөрүн конфискациялап, ачык жана таза парламенттик шайлоо өткөрүп, президенттин милдетин жокко чыгарып, парламенттик республиканы курганыбызда гана Назарбаевдин режими бүттүк десек болот деп жазган ал. Булак аргумент КХ. Эл чындыкты билсин. Бишкек Ош жолунда милиция кызматкерлери унааны токтотуу үчүн кыздын жансыз денесин табышты. Бул тууралуу Ош облустук жол кыймылынын коопсуздугу боюнча башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка караганда 4-январда саат 21:50 чамасында Кара Суу районунун Медресе айылындагы жолдо кызмат өтөп жаткан инспекторлорго бурулуш жерде унаанын ичинде 2 адам урушуп жатат деп эркек киши айткан. Милиция кызматкерлери айтылган жерге барып, ал жактан Hyundai Sonata үлгүсүндөгү унааны көрүшкөн. Анын текшерүү учурунда арткы орундуктан аялдын жансыз денесин табышкан. 1983-жылы туулган Кара Суу районунун тургуну, унаанын айдоочусу кармалып камакка алынды. Каза болгон аял 1991-жылы туулган. Ош шаарынын тургуну экендиги аныкталды. Керектүү экспертизалар дайындалып, тергөө иштери жүрүп жатат. Булак аргумент КХ. Эл чындыкты билсин. Садыр Жапаров Казакстандагы абал боюнча пикирин билдирди. Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров Казакстандагы кырдаалга көз салып жатат. Бул тууралуу президенттин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Өлкө жетекчилиги бордош Казакстандын кырдаалга көз салып турат. Кыргыз тарап жалпы казак элинин жыргалчылыгына жана өлкө келечегине багытталган туура жана агылыктуу чечим табууларына ишенет деп айтылат басма сөз кызматы тараткан маалыматта. Эске сала кетсек, 2-январда Жаңы Өзөн Актабуда газдын кымбатташына каршы акция башталып, өлкөнүн башка аймактарына да тарады. 5-январга караган түнү айрым жерлерде полиция менен кагылышуулар орун алды. Казакстандын Борборунду Султан шаарына, Алматы облусу менен Мангустауда өзгөчө абал жарыяланган. Анын алкагында шаарларда коменданттык сааттар киргизилүүдө, режимдер 19-январга чейин деп белгиленген. 5-январда президент Касым-Жомарт Токаев өкмөттү отставкага кетирип, тийиштүү жарлык аккорд анын сайтына жарыялады. 5-январда түштөн кийин демонстранттар Казакстандын Алматы шаарындагы акимчиликке кирип барды. Буга чейин 3000 чамалуу киши желим союлдар менен полициянын катарын бузуп өтүүгө аракет кылган
алынганы кабарланган. 1,5 миң чамалуу полиция кызматкери аларды токтотууга аракет кылып көздөн жаш агызуучу газ колдонду. Айрым басылмалар митигчилер менен полиция ортосунда кагылышуулар болгонун жазды. Бийлик башындагы Нур Отан партиясынын Алматыдагы имараты жана Алматы шаардык прокуратурасынын имараты өрттөлдү. Булак Назар Ньюс KG. Эл чындыкты билсин. Казакстандагы кырдал Кыргызстандагы бензиндин баасына кандай таасир этет? Казакстанда акыркы болуп жаткан кырдалга байланыштуу суюлтулган газга, бензинге жана дизелдик отунга болгон бааларды 180 күнгө убактылуу мамлекеттик жөнгө салуу киргизилди. Бул тууралуу өлкөнүн президенти Касым-Жомарт Токаев социалдык-экономикалык абал боюнча жыйында билдирди. Нефтетрейдерлер ассоциациясынын жетекчиси Канатбек Эшатов Тазабекке мамлекеттик жөнгө салуунун киргизилиши жана коңшу өлкөдөгү курч кырдал Кыргызстанга күйүүчү майлоочу майларды жеткирүүгө кандай таасирин тийгизерин айтып берди. Акыркы маалыматтарга караганда Казакстан аркылуу республикага күйүүчү майлоочу майларды ташуу штаттык режимде жүргүзүлүүдө, деди ал. Биз Казакстандан бензин сатып албайбыз. Азырынча коңшулар менен болгон кырдал күйүүчү май менен камсыздоого кандай таасир эте турганын так айта албайбыз. Чек араларды жаап коюшса, анда биз чогулуп канча корук бар экенин көрөбүз. Ошондо конкреттүү жооп айтууга болот. Азырынча күйүүчү майлоочу май штаттык режимде жеткирилип жатат, деп түшүндүрдү ассоциациясынын жетекчиси. Булак Аргумент KG. Эл чындыкты билсин. Канат Хасанов эки достун бийлиги саясий террор жана саясий куугунтуктар жөнүндө белгилүү адвокат Канат Хасанов өлкөбүздөгү акыркы саясий кырдал саясатчылардын камакка алынышы, Текебаевка болгон кол салуу жана башка маселелер боюнча пикирин бөлүштү. Ал эки достун бийлиги тууралуу төмөнкүлөрдү жазган. Бүгүнкү күндө эки адамдан турган бийлик дагы деле республиканын келечектеги стабилдүүлүгүнө тынчсыздануу жаратат. Алар жасаган ар бир жаңы кадам менен негизинен Сунсван кырдалын көрсөтөт. Ошентип шахмат тактасындагы кырдалды биздин республикабыздагы бүгүнкү күндүн реалдуулуктарына жаткырса болот. Бийлик менен оппозициялык блоктун оппоненттеринин ортосундагы саясий диалогдун алсыздыгы жана жөндөмсүздүгү оппозициялык партияларды же бийлик вертикалын калыптандырууда өзүнүн көз карашы бар адамдарын жана анын удону каталарын куугунтуктоого мажбурлайт. Жеңиш Молдокпатов, Бактыбек Калмаматов, Максат Касенов, Азамат Мусакеев, Тилек Куренов чүй ынтымагынан 13 жигити. Ал эми биздин республикада саясий куугунтук жок деп жатабыз. Албетте, Ички иштер министрлиги менен УКМКнын төргөө органдары кылмыш иштерин козгоп, андан ары СИЗОго камоо менен саясий оппоненттерине моралдык психологиялык зомбулук көрсөтүү менен коркутуунун объектисине айланган эмеспи. Эки достун өзү башынан эмнени өткөзгөндөрүн унутушту, өткөн күндөрүн унутулганы өкүнүчтүү. Эми суроо, бизде саясий куугунтук барбы? Бизде саясатта физикалык жактан уруп согуу же болбосо өлтүрөм деп коркутуулар барбы? Өмүрбек Черкешев Текебаевдин демонстративдик саба алышынан фондуна кол салуу аркылуу коркутууда бийликтин күчүн ачык көрсөтүп жатышат. Бул саясий террорбу? Биздин өлкөдө бул аракеттерин жасоону каалабасак да жашырууга болбойт. Бардыгынын көз алдында ачык айкын эле көрүнүп турат. Өкүнүчтүү, аябай өкүнүчтүү, дейт Канат Хасанов. Булак KG. Эл чындыкты билсин. Соки бата бере албай тантрасы Рахатбек Жапаров чартанбай теп жыргаганда. Асылбек Жембеков кызын Акылбек Жапаровдун баласына узатып өткөн жылдын соңунда чыр жазап тойлоп жатышты. Чөт бучкага атайын тасмага тартылып соц тармактарга да тарады. Албетте 2 жашка бакыт каалайбыз. Баса ошондогу бир илмемге токтололу. Соронбай Жембеков дасторкон үстүндө кыз күйөөгө бата берет. Алдыңарды бала, артыңарды мал бассын дейт. Ушинтип да тантырап бата береби? Байыртан көчмөн ата астына малын айдап, артына балдарын ээрчиткенин билебиз. Кеп маңызын бузбайлы. Ушундай Соки 3 жыл кыргыз эли кимге башкарды турганыбызды эмсиздиңерби? Дал ошол тойдогу да бир көрүнүшкө токтололу. ЖМКнын орун басары Рахатбек Жапаров алаугүлүү тартарчыларга кошулуп ырдап, ортодон Соке менен кучакташа кетип чартаңбай тепкенин көрдүк. Эгер ошол жерде министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун бир тууган иниси эмес, жөнөкөй мамлекеттик кызматкер болсо, жетекчилиги сөгүш берип Атургай кызматынан айдап жибермек. Мыйзамга, этикалык нормаларга такап туруп, реалдуу турмушта мындай чечимдер далай эле иш жүзүндө ашканын билебиз. А бул саам эмне болду? Тиешелүү органдар билмексенге салышып, Рахатбек Жапаровдун ырдаганына, матраңдай жыргаганына султануу менен гана карап турушту. Туурабы? Негизи мамлекеттик чиновник той тамашаларды өзүнө этият кармап, ичкилик ичсе да көзгө чалдыкпай, жүрүм турумун түзөш керек. А бизде туганың болсо туйлайсың дегендей эле кеп. Булак Азия Ньюс газети. Эл чындыкты билсин.